Саламатсыздарбы? Эфирде Күнөзөк программасы. Күнөзөк программасын мен Азамат Кыязов алып барам. Студиямдын бүгүнкү коногу менен тааныштырайын. Ассалам Кыргыз Күвейт коомдук кайрымдуулук фондунун Кыргызстандагы президенти Нурмухамет Миңбаев мырза. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Нурмухамет мырза, биз сизди бүгүн студиябызга конокко чакырганыбыздын негизги мазмуну сиз жасап келаткан кайрымдуулук иштериңизге байланыштуу жана жакында эле ушул оор кырдаалда бүтүндөй өлкөбүз пандемия запкысын тартып турган кырдаалда сиз өлкөбүзгө 560 кычкыл тек концентраторун алып келгениңизден баштасак, мына ушул негизден анан биз кепти улайлык. Рахмат. Бул эми кандай десек болот, кыйын кырдаалга капталып турган мезгилде баардык эле кыргыз баласы четте карап турбайт деп терең ишенем. Муну баарыки чет элдик дагы массалык маалыматтар аны белгилеп айтып атышты. Кыргызстандын канчалык деңгээлде бири бирине баягындай эриш аркы кыйынчылыкта биригип бир муштун болуп кыймылдарын көргөздү. Ошол мезгилде биз да четте карап турбадык. Кудайым буюрса 560 жанагы дем алдыруучу аппараттарды алып келдик. Эми бул биздин президенттин демилгеси болду чынын айтканда. Ансыз дагы баарыбыз биз эми кыйын кырдаалда карап туруш өзү туура келбейт да. Буга чейин дагы биз көп эле эмелерди кылып келдик эле. Кайрымдуулуктарды, бул кайрымдуулук кылганда кандай, ошол больница, ФАП, ден соолукка карай турган болсок, ушул курулуштарды мисалы тиги Жалал абадта күйүктөр ооруканасы, ошол эле Жалал абадта баягы ДЦП менен ооруган кичинекей балдардын больницасы, ошондой эле бир 100-260 квадраттык үй бүлөлүк семейный врачы деп коебузбу, ошондойлорго бир 30 ашык мини больницалар же болбосо ФАП деп айтабыз, ошондойлорду салып келатабыз. Ошо эми бул баарыки ар бир кылынган иш, ар бир кылынган кыймыл биринчи баарыки Алланын ыраазычылыгы дейбиз, элге пайдалуу болсун дейбиз. Пайгамбарыбыздын да бир хадиси бар: силердин жакшыраагыңар дейт адамдарга пайдалуураагыңар деп. Ошол эки бекем да бир адамдарга пайдалуураак болсо экен, сооп болсо экен деген максатта кыймылдап келебиз да. Президенттин демилгеси менен деп кылдыңызбы, кандай сунуш алдыңызбы, кандай ишке ашырдыңыз? Бул багытта эми биз баарыбыз эле көрдүк. Биздин президентибиз Сооронбай Шарипович түзмө түз ошол кыйын кырдаалда баардык баягы Кыргызстанда иштеп жаткан, мейли фондпу, мейли кайрымдуулук фондпу же жөнөкөй фондпу, мүмкүнчүлүгү бар, мүмкүнчүлүгү бар инсандардын баарына бирдей кайрылды да. Ошол эми баарыки биз персонально баягы мүмкүнчүлүгүбүздүн жетишинче ушул нерселерди алып келдик. Эми анан бул жагы жакшы. Сиздердин фонд буга чейин дагы ошол жалпы пандемиялык кырдаалга чейинки жылдар аралыгында дагы көптөгөн ушул элдин керегине жарактуу социалдык тармактарда ошо кеңинен маалымдалып жүрөт. Ушу элдин жашоо тиричилигине, турмушуна тикелей түрткү болгон ири өлчөмдөгү жардамдарды көрсөтүп келатасыздар. Ошол жагынан сиздин өзүңүздүн оозуңуздан уксак, ири делгендеринен маселен ошол эле билим тармагынан алсак, бизге өзгөчө азыр ошо билим тармагынан, саламаттык сактоо тармагынан чоң өксүк болуп жатпайбызбы? Сиз туура айтасыз. Эми бул чындыгында биздин фонд бул иштеп келатканда баарыки жетим жесирлерди, колунда жокторду, муктаждарды биз эме менен, баягы уйлар менен, баягы суу жетпеген айылдарга суулар менен жана башка биздин киргизип аткан баягы колубуздан келишинче аракет кылып аткан тармагыбыз ушул социальный маселелер эле. Анан акыркы мезгилдерде биз ушул бир жанагы учебный комплекс дейбизби, окуу борборлорун курууга өттүк эле. Азыр ушул тапта баягы кечке эле мындай даяр балык эле бере бербей специалисттерди дайындасакпы деп азыр Япония менен бир келишим түзүп турабыз. Кудайым буюрса ушул мезгилдерде бул эми агрардык багытта деп атабыз. Ошол биздин курган учебный баягы окуу борборлорубуз бар эле. Ошону биз башында курганда чынын айтканда баягы интернат
болсо деп курдук. Жатак мектеп. Жатак мектеп. Интернат болсобу деп курдук эле. Бирок биздин баягы президентибиздин саясатына ылайык анын багытын өзгөртүүгө туура келип жатат. Бул багыты кандай болмокчу? Багыты ошол жерде аграрлык тарапка, тармакка көбүрөөк көңүл бөлүү да. Бул жерде бизде жанагы специалисттер дейбизби, же адистер дейбизби? Ошолор Япониядан келмекчи, Кудайым буйруса. Алар менен азыр келишимдер түзүлүп атат, башкалар жумуш жүрүп жатат. Бул жерде аграрлык тармак жана ошо айыл чарба тармагы дүйнөлүк стандартка ылайыктуу биз кандай продукция чыгара алабыз? Жана ошо жерде окуп жаткан балдар, биздин ошол комплексте окуй турган балдар, ал жерде биз жаш курагын өлчөбөйбүз деп атабыз. Себеби ал жерде эми көбүнчө баягы азыркы тапта иштеп аткан действующий дейбизби, дыйкандар бар да, ошолордун дагы баягы повышение квалификация деп баяки өрчүтүү максатында ал жерде дагы бир 2 жылдай билим берип анан дагы улантабыз десе бир 6 айга ошо Японияга чейин алып барып окутуп келип ошол чыгарган продукциясын ошо дүйнөлүк баарыки базарга кантип чыгаруу, ошол дүйнөлүк базарга, дүйнөлүк рынокко кандай деңгээлде таптоо, ошол эле мезгилде ошол лабораторияларды дүйнөлүк деңгээлдеги ошонун баарын эместекпи деп азыр бир кадамдарды коюп турабыз. Кудайыма шүгүр, азыр биринчи кадамдарыбыз кетти. Бул бал. Балды азыр жөнөттүк. Биринчи эмелерибиз жаман эмес. Кудай буйурса, келечекте дагы биздин экономикабыз үчүн бул ошол жанагы агрардык сектор, айыл чарба сектору чоң бир түрткү болуп берет деген чоң үмүттөрдө турабыз. Бал деп калдыңызбы? Баса белгилеп чечме эле кетпейбизби? Балдын кандай балды, кандай багытта иш жүрүп атат бал боюнча? Бизде азыр эми Кудайыма шүгүр ушул бал тарабында өндүрүүбү же алып сатуубу кандай багыты? Балды өндүрүү жана сатуу. Четке ошол өндүрүү ушу биздин Кыргызстанда өндүрүп жана ошо Япония рыногуна чыгаруу. Биз азыр ошол Япон базарына биз балыбызды алып чыктык деп ишендирип айта алам. Дүйнөлүк стандарт деген бар эмеспи? Ооба. Бул биздикин ошол стандарттыкка кандай кылып жөндөсө болот экен? Ошол эле макул балды алалык да. Бул өздөрдүн бир катар баягы талаптар болот. Ошо талаптарга ылайыкташ керек болот экен. Биз баарыки ага биздин мүмкүнчүлүгүбүз жетет беле? Жетет. Кудай буйурса, ага биздин мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Бир гана маселе ошол жанагы үйрөнүш керек экен да. Сурай-сурай Меккеге жетесиң дегенде эле сурай, билип эметсек, Кудай насип кылса баардык ошол рыноктарга чыгып жеткизе алабыз деген үмүттө турабыз. Бирок биздин биринчи балдар кетти. Ал жердеги өздөрүнүн текшерүүлөрүнөн да өттү. Текшерүүлөрү бир айдан ашыгыраак убакытка чейин созулду. Бирок жакшы. Билим жөнүндө сөз кылып келаттык элек. Анан билим менен айыл чарбаны айкалыштырып, өзүн өзүн камсыздап, өзүн менен өзү бир айлануу алкагына түшкөн багытты айтып атасыз го менин түшүнүгүмдө. Сиз ошол курган мектептерде азыр билим алуу болуп жатабы, жүрүп атабы? Азыр биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Кудай насип кылса мына мооруки бизде азыркы болуп аткан пандемия деп атпайбыз, ушуларыбыз бир жайга жайгарылып, Кудайым буйурса баягы өзүбүздүн калыптагы адаттагы жашообузга түшүп, мектептер, баягы университеттер, мечиттер, базарлар өз калыбындагыдай мурункудай иштеп баштаганыбызда Кудай буйурса бул дагы айтайын дегеним ушул Токбайдагы мектепти, мектеп курулушун комплексин курганыңыздарга бир топ эле убакыт өтүп кетти го? 2 жыл болуп кетти. Анан мен ушул жерде окуу процесси жүрүп атабы деген. Жок. Азырынча жок. Демек 2 жылдан бери бүткөн боюнча комплекс туруп атат. Баарысы даяр, баарысы даяр турат, бирок мында ар бир иштин дагы кандай чоюлуусу же эрте бүтүүсү дайыма бир жакшылыкка деп коебуз го. Кудайым буйурса ошол бир жакшылыкка болуп ушул айыл чарба секторуна иштей турган бир Япон кыргыз учреждениясы болуп калабы деп. Биздин мамлекетте инвесторлор жөнүндө сөз кылабыз да. Сиздердики кайрымдуулук фонд болгондон кийин инвестор катары кабыл алабызбы?
Бул мындай. Кайрымдуулук фонд эми мени албетте мындай эметкенде биринчи кайрымдуулук фонд катары кабыл алат. Себеби бул азыр иштелип жаткан нерсе, бул кадимки Катардагы инвестиция. Катардагы инвестиция. Бул кайрымдуулуктан кайрымдуулук кылган нерсе бул салынган жанагыдеки окуу комплекси. İçine girip jatkan hazırkı söyleşüler jürüp bariki agrardık sektörge ötüp atkanımız bu kadimkele investitsiya. Japon mamleketi menen jürgüzülüp jatkan investitsiya. Bul jaka kanday desem kanday kabıl alabız. Bul biznes tarmağı. Bul jaka girgen adam bunda okuğan adam özünün üy bülösün, özünün mamleketine toluk salım koşala turgan. Маселен, ошол сиз бизге Кыргызстанга буруп келип аткан ошол Кувейт мамлекетинен байланыштуу болот атта. Анан кийин биз сиздерде ачык да мындай алардын суроо талабы кайра бизден эмнеге басым кылышат, эмнеге талап кылышат деген өзүнүн бир белгилүү саясаты барбы деп сурагым келип турат. Мен ушул жерден сурооңуз жакшы болду, бирок так кесе айтайын. Бардык кайрымдуулук уюмдарынын максаты, мен так жана кес айталам, кайрымдуулук уюмдун максаты бул жерде кайра артка мындай бересиң, тигиндей бересиң деген бир шарт же болбосо условиясы жок. Андай болбойт. Эгер кайсы бир деңгээлде мен сага бир нерсени бердим, ордуна сен баланча бир нерсе бересиң дей турган болсо, бул анда жанагындай НПО деп коебузбу? Ошондой болуп калышы керек да. Эми тиги кайрымдуулук ушундай. Бул мен сага акча берем, сен мага сенин акчанын ордуна башкача бир ишти кылып бересиң деген сыяктуу нерсе болот да. Сатуулашуу жок. А бизде болсо кайрымдуулук фондунда ким муктаж болуп атат, бердиң оң колуң бергенин сол колуң билбесин. Болду, ушуну менен токтойт. Ушул жерге келди, токтойт. Себеби ар бир кайрымдуулук кылып аткан инсандар ошол эле мейли Кувейттен, мейли Катар, мейли Бахрейн, мейли Сауд Аравиясыбы, бул жердеги адамдардын ой жүгүртүүсү бир аз башкачараак. Кандайча? Менин оң колум берген садаканы сол колум билбесин. Менин кылган ишимди Аллах Таала бааласын, мага ошо жетиштүү деп ушундай мамиле кылышат. Бул эми ошол араб өлкөлөрүнөн, ошол эле Кувейт мамлекетинен келген жардамдар болобу, кандай бир иш аракеттер болбосун, биз диний көз караштан, диний багыттан карайбыз да. Алардын болгон иш аракети демек ушул дин аркылуу, ислам дини аркылуу биз аларды пайдаланышыбыз керек. Ошол мүнөздө ошол иш чараларды өткөрөбүзбү же ошол алардан келген жардамдарды пайдаланабызбы? Ошол дин турушу керек сөзсүз деген түшүнүк менен карайбыз. Бул туурабы? Мен ушуну мындай тереңирээк жана толугураак түшүнүктүрүү кылып айта турган болсом, туура. Бул бир багыты мындай болмокчу. Биздин кайрымдуулук фонд дин үйрөтпөйт. Биздин кайрымдуулук фонд дин үйрөтпөйт. Бирок мусулмандарга жардам берет. Садаканы дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Биринчи туугандарыңдан башта дейт. Анан кошунуңдан башта. Анан момун мусулман бир туугандарыңдан башта. Анан андан ашса, анан нар узардасың. Бизге келип аткан кайрымдуулук иштери же болбосо баягындай жардамдар, көмөктөр биздин мусулман бир тууган катары таанып билишет. Ошол себептүү кана берет да. Бул баарыки биздин мусулман болгондугубуз үчүн ушундай бир жардамдар болот. Бирок кайсы бир деңгээлде сен биздин фонд биз бул жардамды берип атабыз, сен бул агымга өт же тиги агымга өт, мындай бол деген нерсе жок. Сөзсүз бир белгилүү талаптарды койбойсуздар. Жок. Демек бул белгилүү талабыбыз ушул: адам муктаж болуш керек, адам мусулман болуш керек. Мусулман мусулман эмес, кайсы бир деңгээлде эми дагы эмес, мындай маанилүү да болбой калат. Инсаният деп коет, бареки адамдык. Мисалы ушул жерде бир 5-6 аял жетим жесир менен отурган болсо, анын сен кайсы диндесиң деп да сурап отурбайт, муктажбы берилет.
Жакшы. Сиздер ушул өзүңүздөрдүн тарыхыңыздарда бир канча вакыттан бери ушул иштердин үстүндө келатасыздар. Азыр сизге байкалабы? Мен дайым ушул конокторуман ушул суроону кыстарып жүрөм. Жылдардын өтүшү менен биздеги тенденция кандай жолго баратат? Ошол эле муктаждыктардын саны азайуудабы же көбөйүп баратканын байкайсызбы? Жардамга муктаждардын саны жөнүндө сурагым келип атат да. Сиздин байкооңузда албетте так айта албайсыз, бирок сезилиши кандай? Бул эми мындай да, баягы салыштырмалуу карап келе турган болсок, биз мен бул Средний Азияны дагы карап жүрөбүз. Биз көбүнесе баягы ушунчалык мүңкүрөп калган, сызга отуруп калган адамдар башкага салыштырмалуу, эгер биз ошол эле бир кошуна мамлекеттерге же андан нарыраак салыштыра турган болсок, албетте жакыр адамдар, муктаж адамдар ошо Америкада да бар, эң күчтүү деген Японияда да бар, Кувейтте да бар, бардык жерде муктаж адамдар бар. Бул эми тагдыр экен, жашоо экен. Кай жерде жашоо болуп аткан болсо, ал жерден бир байы да болот, ортосу да болот, кедейи да болот экен. Эгер жалпылай ушу үстүртөдөн сурай турган болсоңуз, Кыргызстан ошол баягы аябай муктаж өлкөлөрдүн катарына деле келбейт. Аябай катуу муктаж, муктаж ушунчалык катуу муктаж деген өлкөнүн катарына кирбейт Кыргызстан. Бирок биздин өзүбүздүн баягы экономикалык жана башка бир салыштырмалуу нерселерибизге карасак, бизде муктаж адамдар бар, жок эмес. Азыр мына могу пандемиядан кийин особенно айрыкча эме болуп калды, мындай билине түштү, адамдар баягы иштебей калдык да. Ошол моментте бир аз ошол байларды деле муктаж боло түштү, чынын айтсам азыр ушул моменттечи. Бул эми жалпыга түшкөн ушундай бир эме болду. Эми мындан да чыгып кетебиз Кудай буюрса. Жана мал чарбачылыгы туурасында бир кеп баштап келип буруп алдык. Мал чарбачылыгы боюнча сиздер бир системдүү долбоордун үстүндө иш алып барып келаткандай маалымат уктум эле. Бул мындай болот. Мен жеке мен өзүм азыр мындай карасам бир эле кайрымдуулук эмес, баягы жана сөздүн башында айтып кетпедимби, бардык тармакта деп. Бул ошол эле агрардык тарапта дагы, ана мал чарбачылык тарабында ушул тапта азыр мен баягы племенной уйлар менен койлорду карап жатам. Кудай буюрса ошону бир биринчи баягы кандай десем, өзүм басып көрөйүн, анан ошого мен толук бир натыйжа чыккан соң, бирок уже көзгө көрүнө баштады, чыгарын көзүбүз жетип калды, биз эми мал күндүктүү элбиз да. Ушуну жалпы элге таратсак жакшы болот да. Кайсы бир мезгилдерде, союз мезгилинде, мисалы ошо Ленинградды, Киевди эт менен багып турганбыз да. Ошол даражабызга биз кайра чыксак болот. Бул азыр мен жана Романовский порода деген кой алып келген элем мындан 3-4 жыл мурда. Бул мунун өтө жакшылыгы мында. Бир үй бүлөгө, дагы айтып кетем, бир үй бүлөгө 20 кой багыш, чем 100 кой бакканга караганда ошо 20 кой менен ошончолук киреш алып келе алат. Пайдасы ошончо киреш алып келе алат. Себеби 20 койду бир үй бүлө багат. Багат, ал кой жылына 2 туйт. 2 туйганда 2'den 3'ten кем туубайт. Көбөйтүп кое берес. Эгер 20 коюңуз 3'ten туй турган болсо, 60 кой 2 жолу туйга турган болсо 120 кой козу. Ошонун мунун баасы кымбатыраак. Албетте мен 27 бир койдун баасы 27 миң сомдон келди эле. Азыр ошол жерде 27 миң бир 100 доллардан сата турган болсоңуз, 20 коюңуздун башын калтырып 120 койду 100 доллардан сата турган болсоңуз 12 миң доллар. 120 койдон 12 миң доллар табасыз бир жылда. Бул 1 миллион сом деген сөз. Почти. Бул 20 койду багып. А биз жөнөкөй 20 койду карай турган болсоңуз, биздин карапайым кыргыз кой деп коебуз. 20 коюңуз тууп берсе жакшы. А эгер толук туубай кысыр калганы болот, башка калганы болот, ошентип бир 14-15 коз аласыз. Анан кыргыздын үйүнө конок келбей койбойт. Конок келгенден кийин союсуз баягы 20 койду. Мен эми баарыбыз эле билебиз, эми сиз деле билсеңиз керек, ушу айылыңызга барып жүрөсүз да. 25 жыл мурда баягы бир 40 кой, 50 кой айдап жүргөн, же болбосо бир 30 кой айдап, особенно 20 кой айдап жүргөн
bir baykeniz, çeyniniz dağlı yılına koyu edip çürek. Nege? Muhtaçlıktan aşırı albaydı, köyü albaydı. Ama bunu olsa tezirek köyü etkinde mümkünçülük var. Koydu, jakşı soyu step kaldınız, gep kıyağı gelip kaldı. Geçe çakın kükündürdü, kızınızı uzattığı deb oktuk. Kudağınız kutlu olsun deyilik. Kuday olsun, sen şahı. Toy, kada salt деген маселе. Сиз эми Кувейт мамлекетинин Кыргызстандагы иш элимди өкүлү президенти болуп турсаңыз, Ала тоодой эт, Ала көлдөй чык деген кыргыздын үлкөн тойлору бар эле. Сиздин тоюңуз кандай болду? Той маселесин айтыңызчы. Той маселеси биздики, Кудай мырза, чакан эле болду. Эми кыргызча болду. Чакан жана кыргызча. Кыргызстан каада салтындай болду. Ошол сиздин тоюңуздан, каада салтыңыздан улам мындан аркы тойлор жөнүндө айтыңызчы, мына күз келе жатат. Биз мына кырдаалдан экономикабыз артка кетти деп атабыз. Тойлорубуз токтоп калды. Ошол эле тойго болгон мамилелерибиз мурда көз караштарыбыз, сындарыбыз айтылып келди эле, ысырап кылып атабыз, тойду токтотолу, токтотолу деп келаттык элек. Мындан да жамандыктан кийин biz kayra toy jakşıken degen tilekke de gele başladık da kayra. Toy, albette toy jakşı, toy öte jakşı. Birok, ben üyde ötköstüm, kızım da üyden çağırdım, oşol kudamdan üyine vardım. Men bayar eki, bizde unutta kalıp, kalgan oşo kudaga baruu, kudaga geluu degen sezimdi, oşondo sezdim deyim. Ha, mana ушуну окуум келип аткан. Биз соңку учурда жалаң тойканаларга өткөрүп, тойкана менен жанагы эсепсиз кишини чакырып алып 300, 400, 500 андан көп. Тойлордун маанисин таптакыр башкандыкка буруп эдикпи? Анын аркасынан жана ысырап коорчулук деген сөз болду. Демек биздин баштапкы үй бүлөбүздөрдө ар биринин ар кимдин өзүнүн үйүндө болгону жакшы экен. Тилек, бата, дуа ошо үйдө жаңырып турган кандай жакшы экен. Ошол экени мен баарыки жон терим менен сездим деген нерсени айткым келет. Бул негизгиси баягы тойдун каадасы, тойдун баарыки мааниси ошо үйдө отурган кичинекей балдар бар, кичинекей эмелер бар. Ошол биздин эжебиз узап атат, же болбосо байкебиз үйлөнүп атат деген кичинекей кестеги баягы сезимдер, балдардын сезиминде ошол болот экен. Биз каада салтыбыз мына ошондо кармалат экен. Ал эми кафеде өткөрө турган, тойканаларда өткөрө тургандар баары эмнеде өтөт? Баары салондо өтөт. Баары салонго чуркайт, салондон. Же мында болсо үйдө болот экен. Демек биздин келечек муундарыбызга, жаш балдарыбызга үйдө жасап аткан иш аракеттер, ата-эненин үйдө жасаган тарбиялары сиңип, анан жанагы салтыбыз алар көргөн билген жасайт да. Биз ата-энелер аларга демек көрсөтө албай келе жаткан экенбиз та жолду. Мен ошентип ойлоп койдум. Себеби баарыки бир нерсени айткандан көрө көргөзгөн жакшыраак да. Ушундай деп сездим да. Жакшы тарбиядан биз аксадык да. Балдарыбыздын келечегине көп көңүл бура албай калганыбыз кече күнү бир депутат айым менен жолугуп сүйлөшүп калдым. Анан жаш балалуу экен. Анан дагы деле депутаттыкка барам деп аракет кылып аткан экен. Анан ишиңизди кыла аласызбы деп сурап атам. Мага кыйынчылык болот экен дейт. Албетте балалуу аялга кыйын да түйшүгү чоң. Анан кийин мен бир мүнөт дагы кандай ишим болбосун, депутат боломбу, башка боломбу, мен баламды, үй бүлөмдү биринчи орунга коем. Кандай момент кырдаал болбосун, жанында болушум керек. Мен болом дейт. Анан айттым. Кандай сонун сиздин балаңыз дедим, бактылуу экен. Энеси каалаган убагында келе калат. А канчалаган балдар энелери келе албай зарыгып, Орусияда балдары айылда, кимдин көрүнгөнүн колунда, билимге жетпей, ден соолугу жакшы болбой турат десем жүрөгү ооруп калды. Мен аны көңүлүн оорутсум, бирок айтыла турган сөз болчу. Мен ушул сөзүңүзгө улай ушул нерсени айткым келет да, бул менин мындай жүрөктөгү нерсе да. Баарыки эне атадан баланын алысташы, же болбосо биз ар бирибиз
баланын чувствосу өтө оор болот экен да. Бул баарыки мен кайрымдуулук кылып атканыбызда мен көп кездешем мындай балдарга, мындай эмелерге. Адам кичинекей бала ойноп, күлүп, энесинин атасынын коюнунда жүрө турган акыбалында көзүндө кусалык бар. Ооба. Эми ошол бала кандай десем болот эми сизге ушундай бир нерсени айтайын. Кечээ күнү мен интернеттен бир баланы көрдүм. Бир аксакалды уруп атат. Тээп атат, чабып атат. Аксакалдын калпагы ыргып атат, башкасы. Бул каяктан чыккан бала деп ойлойсуз? Алда биздин бала ошол, кыргыз бала, кыргыз аксакал. Биздин каныбыз, биздин жаныбыз. Ата тарбиясын көрбөгөн бала эне сөзүн мээримине канбаган бала деп айтылат. Жооп бердиңиз өзүңүз элечи. Көрдүңүзбү? Бул биздин азыркы трагедиябыз ушака кетип баратат да. Биз баарыки өкүнүчкө карай ушундай болуп атат. Сиз эл көзүндө жүргөн инсанга айландыңыз, инсан болдуңуз. Көп кишинин муктаждыгына жарап, себепкер болуп, дагы да үмүт менен карайт эл. Демек, сиздин дагы ушул мындан аркы кыялыңызда, максат пландарыңыздарда эмнелер бар? Кантип бар? Кантип ушу балдардын, кыргыз балдардын, жаштардын, бөбөктөрдүн көз жашын биз кыргыз мамлекетин көтөрүштү. Мен ушу жерде Ташкулакеге Керексизовго мен рахматымды айткым келет. Бул кишиге көп насаатын уктум. Кече жолугуп мен көп мурда тааныбайт элем, кече жакында таанышып ак ини болуп мен бул кишинин насаатын, бул кишинин ойлорун катуу баалап калдым да. Бизде ушундай адамдар бар, ушундай адамдардын кеп кеңешин байки азыр 70'ден өттү. Бирок ушул кишилердин баарыки чет мамлекет менен болгон мамилеси, жеке мамиле. Андан тышкары кылып койгон иштери. Чет мамлекет менен бизде азыр көп деле эметпейт. Ал кишинин айтып отурган бир жөнөкөй ойлорун эле ишке ашыра турган болсокчу, биз ошол жанагы Россияда жүргөн биздин мекендештерибиз барбы? Ошолор Кыргызстанда да жүрүп, Кыргызстанда да гүлдөтүп, бала чакасынын маңдайында да отуруп, акчасын дагы, үйүн дагы, анан мамлекетин да көтөргөнгө толук салым кошула тургандай бир ойлорду, бир проектилерди айтты. Мен аны азыр ушул жерде баягы телевиденияда айтып, мындай деп туула элек баланы тумчуктуруп албай турайын. Бирок чоң проекттери бар ал кишинин. Мен ошол экиге абдан кошулам. Кудай насип кылса, ошонун өтөөсүнө чыкканга аракет кылабыз. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып бараткан экен. Режиссерим эскертип атат. Соңку суроо болсун. Кувейт мамлекетинин ошол жердеги өкүлдөрдүн сизге болгон мамилеси эмнеден пайда болду жана кандайча сизди тандоого ээ болдуңуз деп ойлойсуз? Бул Кудайдын буйругубу же башка дагы бир себептер барбы? Бул биринчиден Кудайдын буйругу. Маңдайга жазган тагдыр болот. Мейли канча акылдуу болбу, канча мындай чебер болбу, биз жашообузда көп көрөбүз. Кызыл дипломдун ээси болбу, алтын медалдын ээси болбу, Кудай таала жазган тагдырдан эч жака тайып кете албайсың. Бул мага Кудай тааланын жазган тагдыры экен. Ошону көрүп жатабыз. Дагы бир нерсени айткым бар. Ушул эме бар го, биздин фонд, Ассалам гуманитардык фонду центральный офиси Кыргызстанда. Бул Кыргызстанда туулган фонд. Кыргызстанда биз аз навайт эткен фонд. Мээрде биз 1.5 жыл иштеп, 2 жыл иштеген соң Кыргызстанда. Анан Кувейтке барып, Кувейттен анан биз момундай фондбуз, биз момундай болуп иштей алабыз деп өзүбүздү далилдеген фонд. Бул Кыргызстанда туулган, Кыргызстандын историясында биринчи фонд бизбиз. Эң жакшы. Мынакей сиздин фондуңуздун күнгө тескейин кыска убакыт болсо дагы ачыктап алганга жетиштүү окшойбуз. Сиздин Нурмухаммед деген атыңыз дагы
Балким ушул жолго төпкөлөрүн билип, сизге ысым ыйгарган убагындагы аталарыбыздын дагы бир тилине, жүрөгүнө Кудай салган окшойт. Улайым ишиңизге ийгилик каалайм. Кудай разы болсун. Ишиңиздер илгери боло берсин, Кыргызстан өсө өнөбөсүн. Улайым эле Кыргызстанда жардамга муктаж болгон адамдар жок кесе болуп кетсин, жок болуп кетсин. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, биз сиздер менен коштошобуз. Ассалам, Кыргыз Күвейт коомдук кайрымдуулук фондунун Кыргызстандагы президенти Нурмухаммед Миңбаев мырза бизде конокто болду. Саламатта калыңыздар.